мезгилин балыктар урук чачуу мезгилинен баштап Ысык көлдүн акваториясында браконьерликке каршы күрөшүү боюнча рейдтик иш-чаралар күчөтүлгөн тартипте өтүп жатат. Балык запастарын коргоо боюнча рейдтик иш-чаралар Ысык көл облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик экологиялык милициясынын, жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Ысык көл жана Нарын облустары боюнча региондор аралык башкармалыгынын, ошондой эле башка тийиштүү мамлекеттик органдары тарабынан биргеликте жүргүзүлүп келүүдө. Мыйзамсыз балык улоо менен алектенген көлдүн жээгиндеги бардык тилкелерде милициянын посттору коюлуп, милициянын көчмө топторунун күндүзгү жана түнкү күзөт иштери уюштурулган. Ал эми белгиленген графиктин негизинде көлдө браконьерлердин балык улоочу торлорун тазалоо иштери да колго алынып, турмушка ашырылып келүүдө. Белгилеп кетсек, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык, үстүбүздөгү жылдын 19 октябрынан 19 ноябрына чейинки аралыкта эле Ысык көлдүн туристтик экологиялык милициясынын кызматкерлери тарабынан көлдөн 134 даана браконьердик торлор алынса, жыл башынан бери болсо мыйзамсыз балык улоонун 63 фактысын аныкташкан. Бирок көрүлүп жаткан иш-аракеттерге карабастан балык уулаган браконьерлер көлдүн уникалдуу экологиясына зыян келтирип жаткан фактылар али токтой элек. Жеке кызыкчылыгын көздөгөн браконьерлер өздөрүнүн синтетикалык торлорун коюшуп, көлдүн балык запастарына олуттуу зыянын келтиришүүдө. Себеби синтетикалык торлор бул браконьерлердин эң массалык куралы болуп эсептелинет. Эгерде балыкчылар мурда торлорду өздөрү токушуп, буга көп убакыт коротушса, азыр синтетикалык торлорду арзан баада сатып алууга мүмкүн. Ушундан улам браконьерлер көлгө коюшкан торлорун таштап кетишет. Ал эми калтырылган торлорго балыктар көп түшүп, кийин чирип кеткендиктен Ысык көлдүн экологиясына өзүнүн терс таасирин тийгизүүдө. Бүгүнкү күндө Ысык көлдүн туристтик экологиялык милициясынын кызматкерлери көлдү браконьердик торлордон тазалоо жана алар менен күрөшүү иштерин токтотпостон улантып келишүүдө. Ошону менен бирге жарандардан айлана чөйрөгө аяр мамиле жасап, аймактын экологиялык маданиятын калыптандырууга салым кошууга чакырышат. Себеби келечек муундарга жаратылышыбыздын байлыгын сактап калуу ар бир жарандын милдети болуп саналат.